Москвасы жакпай калды, тапкан акчаң расходдон ашпай калды. Болду эми, кайра келбейм деп жылда кетем, жыл айланып, акча түгөп, кайра келем. Биз дагы башкалардай мекенде иштесек жарашпайбы? Баары тиктеп, суктанып бизге карашпайбы? Балдарым «Кетпе, ата, алыска» дейт, апам да «Кетпе, балам, каарыдым» дейт. Москва, сенде өттү 15 жылым, күбөсүн шаттыгыма, кайгыма да. Жаштыктын жалындаган эң зор кезин калтырдым Орусиянын борборуна. Москва, пейилиң кенен, сен ароосуң, батырган миллиондогон улуттарды. Москва, сенден жок арызым, жок капалык.